Конституциялык реформалар мына эми гана сунуш болуп чыкты да, сунуштаган маселе. Бирок ошого карабай, ушул реформаларга Өмүрбек Текебаевдин мындай каршы болуп чыгып атышынын себеби эмне деп ойлойсуң? Биринчиден, Өмүрбек Текебаев өзү 71- конституциялык закондун 71-статьясынын негизинде айтып чыкты: парламент мөөнөтүн өтөгөн жок, өтө элек, кийинки парламент шайланып келгенге чейин, биринчи заседание болгонго чейин парламент иштейт деп чыкты, туурабы? Эми кечээ ушул конституцияны талкуулап атканда, бул парламент өзүнүн срогун бүттү, болду, срогу 28-октябрда бүткөн, кетиш керек деп айтып атса, Өмүрбек Чиркешович унчукпай отурат. Ал ачык айтыш керек, бул парламент кийинки парламент шайланып келгенге чейин иштейт деп. Анан мен ойлоп атам, эмне үчүн каршы болуп атканын мен таң. Биринчиден, мына Конституционный совещание бүгүн түзүлдү, жаңы эле баарыбыз чогулдук, мына 85 киши кирди, мына эми башталып атат. Бул жерде сунуш берилип атат. Сунуш берсин, келсин, сунуш берсин, айтсын, ушунун баары өзгөртүлөт. Мисалы, менин азыр 12 сунушум бар. Кандай сунуштарым бар? Мисалы, бул конституциянын бир жакшы жери: буга чейин 32, 33 премьер министр кетти, анткени бир дагы президент жоопкерчиликти өзүнүн мойнуна алган жок. Күнөөнүн баардыгын премьерге шылтап салат да, премьерди кызматтан кетирет дагы, бүт. Акаев да, Бакиев дагы, Атамбаев дагы, бүт баардыгы калып атат, бүт баардыгы жооп алган жок. Бүт премьерлердин баарын кызматтан кетирип салды. 32 премьер кетти, бир президент кеткен жок, төртөө башка иш менен кетти, куулуп кетти. Азыркы президент боло турган адам, Садыр Жапаров болобу же Мадумаров болобу, ким шайланса дагы, ушул конституцияда жоопкерчилик кылып, аткаруу бийлигинин башына келсин деп атат. Кичине мындай жанагы кыйкыргандар уялбайбы? Кичине анча мынча уялыш керек го, кичине кечирип койсун. Отунбаевасы баштап азыркы аткаруу бийлигинин башына келип, уже премьердин ролун аткарып атат. Мен азыр сунуш кылайын атам: премьер министр деген должностду жоюп салыш керек, өкмөт башчынын кереги жок, президент, премьер экөө бир болсун. Министрлер кабинети деп калтырып коюш керек. Өкмөт башчынын кереги эмне, мен ойлойм? Анткени өкмөт башчы министрлер кабинетин кое албаса, кызматтан кетире албаса, анын баарын президент кылгандан кийин өкмөт башчынын кереги жок. Просто министрлер кабинетин калтырып, премьер аткаруу бийлигинин башында турат. Мына ушундай болгондон кийин аткаруу, биз баягы Турция менен Американын системасы болот. Ошондо, иним, ошондо бүткүл баардык жоопкерчиликти президент жооп берет: экономикалык кризиске, социальный проблемага, бюджетке, Кыргызстанда кризиске, бүт баарын президент өзү жооп берет. Баягы премьерди, кечирип койсун, мындай эшикке чыгарып салбайт, өзү жооп берет. Бул деген аябай чоң нерсе да, бул деген чоң жетишкендик да. Бул бир нерсе. Экинчи, мен карап чыктым, эки конституцияны тең карап чыктым. Мурдагы конституция, азыркы конституция менен анан жаңы долбоордун экөө бүп бирдей, президенттин полномочиясы бүп бирдей эле. Бир эле айырма ушу аткаруу бийлигине президент кошулуп атат. Анан Жогорку Кеңештикин карасам, Жогорку Кеңештики дагы күчтүү, ошондой эле калып атат. Бирок Жогорку Кеңеш мурдагыдай премьер министрлерди улам улам кетирбейт, кетире албайт уже все, анткени президент турат, президент аткаруу бийлигинин башчысы болду. Ошол сен айтып аткан Текебаев мурдагыдай баягы Жантөрө Сатыбалиевди кетирди кызматтан, Өмүрбек Бабановду кетирди кызматтан, атка шылтоолоп туруп, өзүнүн премьер министрин шайлап алды, отургузуп туруп. Текебаев 30 жылдан бери чалчактап келатат да, билген талканын баарын чалып келатат. Кимди кааласа кетирет, кимди кааласа калтырып. Анан ошол кеткендердин ордуна премьер жаңы өзүнүкүн алып келет, министрлер келет жаңы. Анан алар жөн келбейт, капчыгы толуп атат. Алар жөн келбейт, бирдемелерди берет, расчетный счетуна акча которулат дегендей. Мен, кечирип койсун, экөөбүз дос болуп 90-жылы жүргөндө эчтекеси жок болчу премьерибиз. Ошондо Турсунбай акун жөө жүргөн, азыр деле жөө жүрөт. Азыр Текебаевдин байлыгы кандай экенин өзүңөр билесиңер, айтпай эле коеюн. Эмнеден байды? Именно ошол улам улам бирден премьер министрди кетирип атып байды. Кечирип койсун, мен анын бетин айтам, досум катары. Мына экөөбүз чогуу жүрчүбүз, үймө катышыбыз бар, чогуу жүрөбүз. Мен ошондой эле жүрөм, баягы папканы көтөрүп алып эле жөө жүрөм. А Текебаевди жөө көрбөйсүңөр. А ошон үчүн мен айтайын дегеним, Текебаевка окшогондор азыр баардыгы кур жалак калды да. Азыр мына конституциянын автору, конституция кабыл алынса, кур жалак калат. Парламент улам улам премьерди кетире албайт. Мына кээ ушундай болуп атат, кур жалак калат, мурдагыдай баягы өзүнүн каалаган талканын чалбайт. Кеп ушунда все. Анан Түркменстан болуп атат, Өзбекстан болуп атат, болбойт эч качан. Кыргыз эли эч качан Түркменстан кылбайт. Кыргыз эли. Эч качан бирөө хандарга баш ийген эмес, билесиңер. Ошол эле тиги Орман ханга убактылуу гана баш ийген, казактар менен кармаш үчүн гана. Анан кийин биз уру уру болуп жашаган, эч ким баш ийген эмес. Кыргыз эли эч качан Түркмөнстанга барбайт. Антип Өмүрбек Чиркешович коркутпайсың. Анан Өмүрбек Чиркешович мага айткан мынтип: «Туке, — деп, — бир жолу кетип баратканда, жакшы кезибизде, мен ушундай, эмне үчүн мындай сен же президенттик эмес, же парламенттик эмес конституцияны иштеп чыктың, эмне деген конституция?» — десем, айтат: «Эми тиги Атамбаев суранып атпайбы, Атамбаевка ылайык иштеп чыкканмын», — деди. Анткени Атамбаев кааласа президенттик кыла берет, кааласа парламенттик кыла берет, кандай манипуляция кылса боло берет, ошондой иштеп чыгып койдум. Буга жакшы да. Ал анда экөө жакшы болчу. Бул Атамбаевка карата Текебаевдин иштеп чыккан конституциясы болчу. Ошондон эле негизи калып калды азыр. Мына ушуну эмне үчүн ачык айтпайт? Мына, пожалуйста, Текебаевди чакыргыла, аренага чыгаргыла, мен айтып берейин, бетине коюп берем. Ошентип айткан мага. Ошентип манипуляция кылып келатат. Эми азыр уялбай барып алып туруп, бүткүл баарын, Ата Мекен партиясынын мурдагылары да келип атат, кийинкилер, Алмамбет Шыкмаматов да кошулуп алды буга, Токтошуу кайра чыгып кетти. Башкасы бүт. Азаттык болсо детонатор болуп атат. Уят да. Азаттык радиосу убагында бизге аябай кызмат кылган. Азыр тескери иштеп атат. Полный кыргыз улутуна дагы, мамлекетине дагы. Аларга эмне керек? Аларга революция керек. Дагы кан төгүлүш керек, дагы ак үй алыныш керек, ушу керек. Мен айттым Айзадага, Азаттык радиосун эскертейин. Азаттык радиосу от менен ойнобосун. Ал деген чет мамлекеттен каржыланат келатат. Американын конгресси каржылайт. Уялбайбы кичине? Күнүгө кашашат. Только бир жактуу. Азаттык радиосунун маалыматы объективдүү, нейтральный, анан беспристрастный болуш керек. Булар болсо только ушу Текебаев баштаган команда бар, өзүнчө эле банда болуп алышкан. Мына ага Отунбаева да кошулуп алып, бүгүн азыр өзүнчө курулуш өткөрүп атышат. Кыргыз элин, кыргыз мамлекетин, кыргыз улутун булар ойлонобу кичине? Ойлонобу кичине? Мисалы, мен Текебаев экөөбүз башынан бери келатабыз. Кыргызстандын тарыхында демократиянын башында тургандардын бири Текебаев, мен экөөбүз. А Отунбаева жок болчу. Отунбаева ал кезде Акаевка кызмат кылып жүргөн. Отунбаева качан демократ эмес болчу никогда. Только Атамбаевка кызмат кылып, төрт жолу министр болду. Мен куугунтукталып жүргөндө Отунбаева жыргап жүргөн. Андан кийин капыстан временный правительство болуп калды, президент болуп калды. Булар эмне, демократ үчүн күйдү беле? Мен сыяктуу 18 жолу камалды беле же сабалды беле? Эмнени көрдү булар? Булардын баары байыды, балдарын окутту, байыды, тамдан там салды, машинадан машина алды, фирманын баарын түздү, байыды, чет мамлекет счеттору бар баардыгынын. Уят жок. Анан эми асылганы могу конституция. Бул конституция башталып атат. Муну дагы аябай жибитебиз. Мунун баарын деген тазалайбыз. Диктатура болбойт эч качан. Жооп бербейбиз биз эч качан. Кыргыз эли эч качан президентке, диктаторго жол бербейт. Ойлоп көргүлө. Бул жерде күчтүү президент болот, күчтүү парламент болот. Бүттү. Өкмөт болбойт. Жок, жок койсо. Ага, дагы бир суроо. Ушул 10 жылдагы келаткан саясий, экономикалык баягы кырдаалга ошол Текебаевдагы мындай жоопкерчилиги болуш керекпи? Себеп дегенде, ал жазган конституция менен жашап атабыз да. Биринчиден, Текебаев бир жактуу жамандагандан алысмын. Мен тең туш болгон, азыр деле жаман эмеспиз, урушуп кеткен жокмун. Текебаевдин кыргыз демократиясына, адам укугуна, сөз эркиндигине кошкон салымы да зор. Кыргыз парламенттери мына 2010-жылы жакшы иштелип чыккан парламент закон аябай, ошонун башында Текебаев болуп, жакшы иштеди. Калыстуусун айтыш керек, мен жамандайын деген алысмын. Бүт баарыбыз пикирибизди угуп ошондор. Бирок Текебаев өзү конституциянын атасы болуп калгысы келет. Атасы болуп тарыхта калгысы келет да, тилекке каршы атасы боло албай калды. Текебаев жазган конституция бирок жакшы болгондо, 2005, 2010, 2020-жылы болгон революция болбойт эле, иним. Эгерде конституция аткарылганда, болбойт эле мындай. Анткени Текебаев жазган конституцияны парламент да аткарган жок, президент да аткарган жок, өкмөт да аткарган жок. Үчөө азыр бизге реалдуу. Буга азыркы иштеп аткан конституция президент да, парламент, өкмөт да татынакай бөлүнгөн. Үчөөнүн тең укугу аябай жакшы. Президенттики да чоң, өкмөттүкү да чоң, парламенттики чоң. А өкмөт менен парламент президентке баш ийип калып атпайбы азыр. Экөө тең укугунан пайдалана албай атпайбы. Аны ким күнөөлүү? Жээнбеков күнөөлүү же Атамбаев күнөөлүү? Ким күнөөлүү? Парламент менен өкмөт күнөөлүү. Экөө өзүнүн укугун аткара албай атпайбы. А Текебаев ошондой конституцияны жазып койгон: же бияка, же бияка кете берет, потому что аралашма да, кайда болсо кете берет. Мен айттым: «Мөмкө, же президенттик кыл, же парламенттик кыл, экөөнүн бирөө, же ал эмес, же мындай болбойт». Баягы орусча айтканда, ни рыба ни мясо, мындай конституция болбойт. Азыр могу конституция ошондой конституция, ни рыба ни мясо. Бул конституция мына только гана кыргынга алып келет, только гана тополоңго алып келет. Ушундай конституция бул. Ошон үчүн бир адам чыксын, президент болсун, премьер болсун, жооп алсын. Ошондон сурайбыз, премьерби, президент, сурайбыз: эмне иш кылдың? Баары жоопкерчилик. Баш жок, ошо алсын. А Текебаевдин конституциясында муну да албайт эч ким. А теке ортодо канчалык чабышып өкмөт алмашса, Текебаевка жакшы, байый берет. Ошол кечирип койсо алды.